Күйүп жанган жүрөктөн, ыйман жолго үйрөткөн, акыйкатты сүйлөткөн пайгамбар Расулалла. Урматтуу мусулман бир тууган, аманат ошондой эле сенин көзүң аманат. Көздү ким берди? Анда эмнеге жаман сайтка кирип алып, жалаңачтарды карайсың? Аманатка кыянат кылып атасың. Башкалар көрбөйт. Сен Аллах берген көз ниматын кайда иштетип атасың? Кулагың аманат, эмне үчүн ушак угасың? Колуң аманат, эмне үчүн бирөөдүн буюмун аласың? Бутуң аманат, бул бут менен кайдагы баспадың? Кайсы жолдорго жүрбөдүң? Түндөлөрү кайда жүрөсүң? Урматтуу мусулман бир тууганым, аманат ошондой эле сенин Аллах Таала берген эки эриндин арасы аманат, эки сандын арасы аманат. Ошо аманатка кыянат кылбастан сактадыкпы? Арамдан, Аллах азабы келе турган нерседен. Аллах берген ден соолугуңдун ар бир тарабынан бир жамандык келбесин. Көзүң менен жаманга караба, кулагың менен ушакты укпа, тилиң менен бирөөдү тилдебе, колуң менен бирөөдүн буюмун алба, бирөөгө зыян. Аманат бир гана акча бекен? Ыйман жолго үйрөткөн, акыйкатты сүйлөткөн пайгамбар Расулалла. Туура жолду баштадың, артка кадам баспадың, Аллахты айтып мактадың. Пайгамбар алейхисалам айтат: улууларды урмат кылбаган, кичүүлөрдү иззат кылбаган менин жамаатымдан, үммөтүмдөн эмес, дейт пайгамбар алейхисалам. Карындаштар, эжелер, илгери мындай өзүбүздөн 2 жаш улуу болсо, тура калып орун бере белек. Азыр маршруткада ошондойлор барбы? Паланчы эже келатат деп. Андан кийин, урматтуу эже карындаштарым, биздин балдарды тарбия кылууда тарбияны биз менен тең бөлүшкөн, балким бизден да көбүрөөк жүктү алган ага эжелери бар, мугалимдер. Ага эже, мугалимдер сый кадыр бартуу болуш керек. Аны жаман көрбөң. Сиздин өзүңүз бөлбөгөн убакытты, 6 саат, 7 саат балаңыздын келечегин тарбия берген эже, мугалимдер кадыр баркталыш керек. Пайгамбар алейхисалам: "Нахну маъшарал анбия буисна муаллиман", биз пайгамбарлар жамааты мугалим болуп жөнөтүлдүк. Не дейт пайгамбар? Эмне жөнөтүлдүк? Бул пайгамбарлык милдет экен. Мугалимдерди кадыр барктай билиш керек. Анан кичине кулагынан созуп койсо, видеого алып, соцсетке коюп, өзүңүз деле жакшы бол дейсиз го. Эч ким душман болуп аны урбайт. Аллаху, Аллах, өмүрүм сенде. Аллах, Аллаху, Аллах, ла илаха иллаллах. Аллаху, Аллах, мээримиң чексиз. Аллах, Аллаху, Аллах, Раббим Аллах. Саламым сага, я Расулаллах, жүзүң бурмага, я Расулаллах. Тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулаллах.